Негизинен бүгүн ушул сотко чейинки өндүрүш модулу кайсы деңгээлде иштелип жатканы каралды. Жалпысынан айтып кетиш керек, генералдык прокуратура тарабынан сотко чейинки өндүрүштүн модулунун программдык негиздөөсү иштелип чыгып, бүгүнкү күндө акыркы блоктору иштелип чыгып атат. Жалпысынан бул система иштеп жатат бүгүнкү күндө. Эми ушул системаны дагы ушул башка системалар менен дагы интеграция маселеси каралып атат. Андан сырткары бул жерде ошол сот өндүрүштүн модулу дагы каралды. Жогорку соттун өкүлдөрү айткандай, эки инстанция боюнча, эки соттук инстанция боюнча соттук негиздөө иштелип чыккан. Азыр бир инстанция боюнча соттук негиздөө иштелип чыгып, ушул модуль негизги ошол кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестри менен интеграция маселеси каралып атат. Андан сырткары ушул бизде жаза аткаруу мамлекеттик кызматында иштелип чыккан пробация базасы жана соттолгондордун базасы иштелип чыгып, бүгүнкү программдык негиздөөлөр иштелип чыгыптыр. Азыркы жыйында биз тапшырма бердик: ушул негизги ушул пробация базасы менен соттолгондордун базасыны кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрге интеграция кылуу боюнча тапшырмалар берилди.